мурункудай партияны эле шайлап койбойсуңар жалгыз эле. Ичинде 54 адамдын кимисин кааласаңар ошогону бересиңер. Жаңы барган парламентти Чимкирик деп атай албайсыңар. Бирөөнү дагы. Сатпагыла добушуңарды. Кимди Чимкирик десеңер, өзүңөрдө өзүңөр Чимкирик деген болосуңар анда. Шайлоо боюнча мына бардык шартты түзүп бердим силерге. 36 республика боюнча бир мандатты округтан чыгат. Түздөн түз өзүңөр шайлайсыңар. Андан сырткары 54 партия менен болот пай, 36 бир мандат. 54 дагы партияны шайлайсыңар, мурункудай партияны эле шайлап койбойсуңар жалгыз эле. Ичинде 54 адамдын кимисин кааласаңар ошогону бересиңер. Түшүндүңүздөр, э? Мына эми мындан кийин жаңы барган парламентти Чимкирик деп атай албайсыңар. Бирөөнү дагы. Кимди Чимкирик десеңер, өзүңөрдө өзүңөр Чимкирик деген болосуңар анда. Ушундай шарт түзүп бердим, эми калганы өзүңөрдө. Сатылбагыла, сатпагыла добушуңарды. Бардыгына установка беремин. Аким, губернатор, начальник УВД-ларды, бүт кабинет министровду, бир дагы госслужащий бир партияга же одномандатныйдан бир кандидатка иштебейт. Ким иштесе арызын жазып кетет, же болбосо сразу жумуштан алабыз биз.